Ташиев, кыйшалаңдай эле айтайынчы, камалыш керек. Мына бизди төңкөрүш кылат деп бизге окшогон активисттерди канча каматты. Ошо бийликти күч менен басып алууга аракет кылып, Токтобу районунда өзүнүн досторун алып келбедиби, Кундуз Сулайманов, Болот Борбиев деп. Аны ким тана алат? Мен баарын ачык айтам. Мына Камчыбек Ташиевдин эң жакын досу Болот Борбиевди колдоп чык деди. Жок, мен күрөшөм өзүм десем, жок, сени баары өткөрбөйт деп алдын ала айтышты. Эмне деген шайлоо десем, шайлоо жок, ушундай деди. Анда мен президентке барам дедим. Президентке барсаң, камаласың деди. Сен азыр и так эркиндикте жарым бутуң эле жүрөт, жарым бутуң түрмөдө, камаласың деди. Мен ошондо түшүндүм, экиге бөлүнүп, бийликти күч менен басып алууга аракеттер болуп атканынчы. Бирок чындыкты айта алган жокмун. Кантип айтасың, зөөкүрчө элдин баарын, баш көтөрүн баарын башын жарып атса, кыргыздын келечегинде ушинтип талкалашабы, баскынчылык кылып, кантип ушу Кыргызстанды түптөйт деп мен өтө кыжаалат болуп жүрдүм. Эмне үчүн камалбаш керек? Биз азыр пробацияда жүрөбүз, мына кыйналып. Ал болсо кылтыйып башын чыгарып алып, эми элге кайрылмыш болуп, ошо элди өзү тоноду го. Ошо мен деген активисттердин баарын өзү камады го. Өзү айтпады беле, коррупция менен, не дай бог, кармалсаңар, баарыңар камаласыңар деп. Өзү кармалып атпайбы. Өзүнүн бир туугандары, айлана чөйрөсү миллионер болбодубу? Эми эмне керек? Эми дагы баласы болсо жол ачып атат, өзү болсо тиги нефтин кайра кайра ташып атат, кайра кайра ар кайсы жерге мынакей мен ачып атам, мен мынтип атам деп эле. Каякта да акча? Калыс болбойлубу. Президент дагы ушунчасына баарына чыдады. Азыр болсо мынакей, азыр мамлекеттин бүтүндүүлүгүнө сокку кылып, коркутуп үркүтүп, экиге бөлөм деп атат. Мен Токтобу районунда бөлдүрбөйм, чын айтайын. Мына Болот Борбиевди узурпация кылып алып келген командасы менен. Кундуз болсо камалды, көрдүңүздөр, менин чындыгым кандай чыгып атат. Бизди даярдап эле сындырбадыбы баардыгыбызды? Ошо шайлоолорду даярдап, президенттикти жанагынтип импичмент менен же башка жолдор менен баарына даярданышпадыбы? Ошон үчүн камалыш керек, өзүнүн жазасын алыш керек. Узурпатор деп коет андайларды. Кызматын кыянаттык менен пайдаланды, туура беренелер коюлду, анан кийин элди экиге бөлөм деп токтотуш керек. Азыр бийлик жакшынакай ишин кыла берсин, өзүнүн өнүктүрө берсин. Анан монтип саясий ар кандай боек кылып, коомду экиге бөлүп жарып, ушуга даярданышканда баардыгы эле былчылдатып, мен кылып атам, мен мынтип атам деп, каякта бюджеттин акчасы? Анын баардыгы элдин акчасы. Токтотуш керек андайдын баардыгын. Камалсын, мен кыйшалаңдап эле айтам, камалсын. Диализ аппаратта жатат экен, ушинтип бөйрөгүнөн пересадка болуш керек экен жана ошондой эле көзү көрбөйт экен эженин. Туугандар, колуңуздардан келишинче жардам берип, айыгып кетишине себепчи болуп калыңыздар. Бул жакта Жумагүл эже 30 жашта, ушул 5 жылдан бери ушул оору менен жабыркайт. Бул жакта апасы, сахарный диабет бар экен, бөйрөгү иштен чыгып, ушу диализде, анан көзү дагы көрбөйт. Үч оору менен Алла Таала ушундай бир сыноо, оор сыноо беришиптир. Биз дагы да кабар алып турабыз. Бул жакта ушинтип эжеке ушул өзүн биле албай жатат. Успокаивающий берип койду азыр. Ушул Успокоивающий укол менен жатат да, аппараттан кыйналып атат. Апасы дагы бул жакта ушул кызы үчүн чуркап, көп жылдан бери ушу кызынын аркасында больница менен кыдырып, ушул жакта жүргөн учуру. Операцияга 22 000 доллар сурап атышыптыр врачтар. Чет өлкөдө болот экен, Турцияда же болбосо Индияда, эки өлкөнүн бирөөсүндө болот. Колуңуздардан келишинче ушул каражат сиздер үчүн, эми көпчүлүк үчүн аз эле каражат, 200 сомдон, 100 сомдон салып отуруп, биз эле ушул каражат чогулуп кетет деген үмүттөбүз. Ассаламу алейкум, достор! Мен адвокат, юрист Шырдар Абдыкапаров. Мына азыр баарыбыз эле билгендей, Көчөт Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичке жанагы эки айып менен берене угузулуп атат, предъявление. Биз дагы бул боюнча мурда күнү интернетке чыкканбыз. Анан азыр мен сиздерге азыр жалпак бир түшүндүрө кетейин. Эми тергөө тарап эки айып коюп атат, жанагындай насильственный захват власти, анан злоупотребление служебным положением депчи. Бул боюнча азыр эгер айтсак, мен эми тергөө тарап, МВД болбосун, ГКН болбосун, тергөө тарап всегда ошо айыптоону коет. Анан бизде мыйзам боюнча уже аны, бизде мындай эң башкы мыйзам жанагындай конституция деп атпайбызбы, анда презумпция невиновности, бул жерде күнөөлүү, күнөөлүү эмес деп только сот гана аталат да. Азыр мына эгер тергөө тарап жанагындай эгер айыптоо коюп кетсе, эми соттон актайт же күнөөлөйт деген да. Эгер бул азыр эки берене менен айтам, жанагы насильственный захват власти, бул жерде 10дон 15 жылга чейин, конфискация имущества айтылат. айтылат, а экинчиден, бул злоупотребление служебным положением. 2 жылга чейин же 2 жылдан 5 жылга чейин ушундай беренелерде, смотря кайсы пункт коюлат дегендей, беренелер коюлат дегендей. Бул боюнча азыр мен айта кетем силерге жакшы түшүнүш болуш үчүн. Мына менде мына азыр адвокат болуп, ушундай статьялар менен эгер күнөөлүү деп тапкан болсо, мына менде дагы өткөндө бир ушундай иш карагам. Фейсбукка жанагындай жазып койгон, ошо жазган үчүн 5 жыл 6 ай массовый беспорядок, андан да жеңил статья, 5 жылга да, 5 жыл 6 айга кесилип кетти. Мына уже 3,5 жылын отурду, дагы 2 жылы бар дегендей, камалып кетти. Буга жанагы эле айткандай, условно досрочный бир канча жыл мөөнөтү отурса чыгат деген дагы жок, только от звонка до звонка отурасың деген эле сөз. Ошондой эле мына злоупотребление служебным положением Камчыбек Кыдыршаевичке дагы коюлуп атат. Бул берене боюнча дагы мен дагы, баарыңар эле билесиңер, көбүнчө милиция кызматкерлеринин адвокаты болуп жүрөм. Октябрь райондук оперлерди, анан дагы сотрудниктерди защита кылгам. Ал боюнча часть бир менен эле ошо Камчыбек Кыдыршаевич ошо беренени Жогорку Кеңешке алып барып, бул эме, должностное преступление, бул штраф болбош керек, только кесилип кетиш керек деп, ошо берене, ошо законду алып барып, ошо күчүнө кирген, ал боюнча только кесилип кетесиң деп. Бул ошо мыйзамдын автору, инициатору деп айтсак болот, өзү Камчыбек Кыдыршаевич болгон. Мына как раз азыр злоупотребление өзүнө коюлуп атат. Бул берене менен ошо менин сотрудникти защита кылган сотрудниктер мына акыркысы көчө Верховный соттон чыкты. Злоупотребление служебным положенияден күнөөлүү деп табылган соттон 2 жыл тоже от звонка до звонка отуруп, мына акыркы мөөнөтүн 2 жыл отуруп, мына көчө чыгышты. Ошондуктан эми, конечно, биз бул сот, бул өзүнчө ветвь власть, күнөөлүү, күнөөлүү эмес деп уже сот гана табат. Эми мыйзамды силерге айта кеттим да. Ар түрлүү оюндар өтүп турат, дайыма эл толтурабыз. On pratique les jeux, justement. Ипподромго 10 000 киши батат. Баягы эгерде ашыкча оюнчу бешинчи оюн кириш Бешөө кирип алды. Qui a l'histoire de 3000 ans. Мына касиеттүү көлдүн жээгиндеги биздин ат майданына кош келдиңиздер. Le cadavre du chèvre toujours est par terre. On reprend, on recommence le jeu. Биякта тайказанды кайтап турушат, көрүп атасыңарбы? On essaie de bloquer Аплодисменти көрдүңөр. Applaudissements. 2-0, эки упайды бул Намыс командасы тайказанга. 2 минутта, себеби Parce que оюнга туура эмес кирип алды. Notre fédération de Saint-Toulouse, les chasseurs Федерация жетекчиси эң башында түптөгөн, канчалаган жылдардан бери ушул күнгө жеткизген аркар кулжанын мүйүздөрүнөн үн чыгарып, мына ушул мергенчиликте Манас балбабыз баштап. Ils ont exprimé leur devise Manas et Ана ат баты менен кошо кулады. Il est tombé avec son cheval. Өчүн алган. Qui se vengeait. Voilà. Les joueurs vêtus en rouge sont des joueurs. Кызды кубалап жетсе, анда бетинен өбөт. Ça, Кыз куума, c'est une tradition. Le cavalier essaie de rattraper la fille et de l'embrasser. C'est le guerrier cavalier, elle la fouette, le fouette. Ай ай. Ça, c'est Жерде le triangle. Биздин каскадерда кичинекей жигитибиз. Notre présentateur, le petit jeu équestre.